Бүгін сот судья Эсенкулова. Бүгін ошо Айзаданын иши Аллага чүкүр боюнча иш каралыш керек болчу. Бирок айыпкерлердин бир адвокаты келген жок. Анткени айырбашталыптыр. Биринчи май сотуна Ленинский сот. Анан кийин күч керек болчу, бирок СИЗОдо онлайн заседание өтүп атат. Анан кийин онлайн заседание өткөндө жанагы түрмөнүн өзүнүн расписаниясы бар экен. Бир эле саат чыгарат экен айыпкерлерди. Бир кабинети бар экен, ошо түрмөдөн чыгарат экен онлайн заседание кылганга. Анан кийин мен айткан деп атам, ушул онлайн заседание, ошо онлайн заседание деген тездетиш керек да, ускоритеш керек процесстерди. Жеңилдеш керек бизге жашоону. А булар болсо онлайн заседание наоборот токтосулат экен процесстер. Бир айыпкердин бар, ал эми сотто каралып атат. Бир жөнөкөй иш боюнча бир жыл түрмөдө отурат ошо онлайн заседание үчүн. Анан кийин ушу бир жакшы нерселердин баары эле бир ушундай абсурд жаман жери жаман жагы менен жаман болуп калат экен. Азыр канча айыпкер кармалып турат Айзаданын иши боюнча? Беш айыпкер. Алар жанагы алгачканды жардам берген иштер. Ошону менен соттук отурумдун кандай болду? Ошондо кийинкиси белгилендиби? Кайсы күнгө белгиленди? Кийинки процесс 11 майда саат 9:00 башталат. Башталыш керек. Июнда. 11 июнда. Анан кийин азыр кайра эле ошондой срыв болсо анда биз өтүнүч киргизебиз, мындай онлайн өткөзбөй эле бияка алып келсин.